на борду мурдагуну тетстин мурунку жетекчиси азыркы жетекчиси Варапбаев мырза көрсөткөн да. Ушундайны один в один америкалык компания чыгарган нерсени биздин мына кызматкерлер мен өзүм да барып помощниктер менен чогуу барып алып келдик. 2500 сомго туруп атат. Бүгүнкү күнү мына ушу тетст авариясы менен кол салынгандыгы а жерде бир эмес, эки эмес 100 миллионга жакын доллар урдалып кеткендиги айдан ачык болуп атат. Чыгасызбы Куран менен айта аласызбы? Президенттин ачуусу келип атат деп мен айткан эмесмин. Мен сизге байке жаман ачуусу келип атат деген. Мен сизге жанакы Сапар Жумакадулович айтып атпайбы? Мисалы үчүн жанакы мен жөн эле жазганмын маалымат катары. Ошол жерде суранып атат. Тапшырма бериңиз министр энергетикага, тапшырма бериңиз Минфинге, МИТке, башка министрликке тапшырма бериңиз деп атат. Ушуну аткарсын деп. Биринчиден ушу жерде отурган депутаттардан, министрлерден 8 жыл бою КБ менен кездешкен бир гана адам отурат. Усапар Исаков. Ыйык эмес, бул жерде Кыргызстандын тагдыры чечилип атат. Кыргызстандын 386 миллион кредити чечилип атат. Ошо боюнча суроо болуп атат бул жерде. Ырдагандан чыккан жок бул жерге. Жыргагандан чыккан жок. Суроо туулуп атат ошо болуп атат. Бул жумада Алмазбек Атамбаев журналисттерге койгон доосунан баш тартты. Муну коомдук ишмер Эмил Каптыгаев, Атамбаевдин журналисттер менен согушу, Атамбаевдин капитуляциясы менен аяктады деп сүрөттөдү. Эфирде апта көрсөтүүсү, саламатсыздарбы. Кыргызстандагы эң ири коррупциянын бетин ачкан кыш мезгилиндеги 5 күндүк суук болгону белгилүү. Эгерде ал суук болбогондо жепти жеп кеткендер билинбей калмак беле ким билет. Ырыскысы уурдалып кетип жаткан кыргыз элине жараткандын боор ордубу же эл бийлеген адамдардын көзү көрбөй калган учурда жараткан жардамга келип, акыйкатсыздыкты, уурлукту көзгө сайып көргөзүп салабы, Кыргызстандагы уурлук капыстан эле ачылып калып жатат. ТЭЦ-ти модернизациялоо үчүн келишим түзгөн премьер-министр ТБА компаниясын колдогон Сапар Исаков жогорку кеңештин 3 күндүк жыйынында 100% ак экенин айткандан жадашкан жок. Бирок 6 миллион эл көрүп турган уурлукту бул эки кишинин көрбөй койгону кыргыз чиновниктердин акыркы 27 жылдагы калыптанган абийирин көрсөттү. Бишкек чебине коротулган 386 миллион долларды иликтеген депутаттык комиссия ТБА менен келишим мамлекетке каршы келишим болгон деп тапты. Жумшак айтылган бул сөздүн чыныгы мааниси мамлекетке жасалган чыккынчылык деген эле болду. Мындан артык саясий баа берүүнүн кажети деле болбосо керек. Депутаттык комиссия корутундусунда ТБА менен түзүлгөн келишимди мамлекетке каршы келишим деп атады. Ал эми ТБА компаниясы менен келишим түзүүнүн башында экс-президент Алмазбек Атамбаев жана анын бөлүм башчысы Сапар Исаков турганы документтерди казганда калкып чыкты. Кожосов замминистра финансов жазып атат. Это потеря устойчивости внешнего долга деп жазып атат. Да она чёрным по белому жазып атат. Лаврова эмне кылып атат? Кол коюп берип атат. Туурабы? Туура эмес. МИТтин орун басары Бешимов Аскар жазып атат. Потеря суверенитета деп целый ряд замечаний берип атат. Ай, мындай жазылбайт деп. Бул конституцияга карама каршы келет деп. Абдылдаев кол коюп атат. Жашы ошол, туурабы ошол. Эмне себептен? Себеби айта албайт, сөз кайтара албайт. Кимге сөз кайтара албайт? Премьерге жок. Президентке сөз кайтара албайт. Ошол кезде президентке Атамбаевка. Атамбаевдин служебный запискасы жүрөт. Аткаргыла деп. Президенттик аппараттын бөлүм башчысы Сапар Исаковдун Атамбаевка ТБА боюнча кат жазышы, Атамбаевдин министрлерге тапшырма бериши, мыйзамды одоно бузуу менен катар мамлекетке каршы келишим түзүүнүн артында Атамбаев өзү тургандыгын далил экендиги айтылды. Кыргызстанда жаш баладан улгайган карыяга чейин билишет. Ушунчалык көлөмдөгү кредитти президентсиз чечилбейт деп. Бирок президенттин конституцияга ылайык кандай укугу жок. Министрге буйрук бере турган эч кандай укугу болгон эмес. Мен ойлоп атам, бул жерде президентибиз өзүнүн укуктарынан ашып чыкты. Жогорку кеңеш жыйынында депутат Кожобек Рыспаев ТЭЦ-теги коррупция боюнча маселе көтөрө баштаганда Сапар Исаков президент Атамбаевдин ачуусу келип жатат деп айткандыгын билдирип чыкты.
президент чыгасы Куран менен айталасызбы? Президенттин ачуусу келип атат деп мен айткан эмес. Мен сизге айткам. Байке жаман ачуусу келип атат дегенсиз. Мен сизге мынтип айткам. Бүт барын сиз айткансыз. Перевозкага көп акча кетиптир. Мен ошону тастыктап алайын деген. Мен айткам, тастыктаңыз. Документтерди давайте мен поручение берейин. Алдырып туруп тастыктаңыз деп айттым беле? Сапар Жумакадырович. Жок, айттым беле? Жок, мен сизге топ-толук айтып берейин. Сиз мынтип айттыңыз. Кожоек жачыбыз. Бул маселени эмне көтөрүп атасыз дедиңиз? Тастыктап туруп көтөрүп чыгыңыз. Ошентип айткам, туура. Бирок сиз тиги президенттин жини келип атат, туда-сюда деп айтып атпайсызбы? Андай болгон эмес. Алмаз Шаршен үстүн ачуусу келип атат. Эки элдин ортосундагы мамилени бузуп атасыңар. Эки элдин ортосунда мамиле бузулуп кетет деп айткам, туура. Бирок сиз жанагы нерселерди кошпоңуз да. Мен калпыч эмесмин, Сапар Жумакадыр. Мен да калпыч эмесмин. Мен вообще калп айтпайм. Мен да калп айтпайм. Мен сиздер жиним ушундай. Сапар Исаков, Алмазбек Атамбаев ТБЭ менен келишим түзгүлө деп тапшырма берген эмес деп бир топ депутат менен талашууга чейин барды. Алмаз Шаршенович, прошу рассмотреть деп жиберип атат. Конкреттүү түрдө жазагыла, тигиндикиле, мунткиле деген поручениянын берген эмес. Исхак Апсамач алдабасын. Баарыбызды, элди да алдабасын. Бул туура эмес. Бул жала жапкан нерсе да. Бирок 2013 жылы келишим түзүлүп жатканда энергетика министри болуп турган Осмонбек Артыкбаев депутаттар корутунду кабыл алар алдында сенсациялуу билдирүү жасап 2013 жылы президент менен президенттик аппараттан ТБЭ менен келишим түзүү боюнча буйруктар болгондугун ачыктап салды. Тилекке каршы бүгүнкү күнү ошол чечкен адамдар жооп бербей, ошону аткарган адамдар күнөө кабыл отурат. Бирок следствие органдар башкалар тактап аныктап ким негизден ушул маселени чечти деп чекит коет деп мен ойлоймун. Жанакы Сапар Жумакадырович айтып атпайбы, мисалы үчүн жанакы мен жөн эле жазганмын маалымат катары ошол жерде суранып атат. Тапшырма бериңиз министр энергетикага, тапшырма бериңиз Минфинге, МИТке, башка министрликке тапшырма бериңиз деп атат. Ушуну аткарсын деп. 2009 жылы, урматтуу депутаттар, 2009 жылы Максим Бакиев баштаган делегация Кытайга барган. Ошондо Сапар Жумакадырович Сариндин кызматкери катары сиз да баргансыз. Ошондо менин колумда документтер турат. Ал документтерди баарыңарга таратып берем. Ошондо эле ТЭЦти модернизациялоо боюнча 150 миллион долларга предварительный сүйлөшүү жүргөн. Кемин датка лепти тартуу, подстанцияны куруу ошондо эле башталган. Бирок ошондо мына биз ууру деп аткан коррупционер кыргызга кыянаттык кылган деген Максим барып 150 миллион долларга меморандум түзүп, келишим түзүп келет дагы, кийин аны 386га чыгарып атпайсызбы? Ким урдаган? Мен күмөн оюмдугун айтам. Биринчиден ушул жерде отурган депутаттардан, министрлерден 8 жыл бою ТБЭ менен кездешкен бир гана адам отурат. Бул Сапар Исаков. Биринчи жолу Игорь Виталий Чудунов айтып берди, барган, ушуну уюштурган деп. 15 октябрь 2009 жылы. 2000 жылы таанып атат, мен болгон эмесмин деп. Ошолчуктагы элчиликте иштегендер айтып атат. Саринин Максим Бакиевтин протоколдук кызматынын башчысы катары 12 январда 10 жылы Сапар Исаков барган деп. Эң негизги идея катты Сапар Исаков жазат. Урматтуу депутаттар, криминалистиканын законунда байланыш, жеке жолугуу деген эң маанилүү нерсе. Биякта мыкты юристтер отурат. Биз ким узадып атабыз? Бир гана адам ТБЭдин жана Кытайдын соода өкүлчүлүгүнүн өкүлү менен 15 жыл жолуккан. Мен бирөө пропускан заказ бердим. Кимге кирген деп? Президентке кирген эмес, спикерге кирген эмес, депутатка кирген эмес. 2013-тен 2017-ге чейин Сапар Исаковка ТБЭдин негизги куратору Кытайдын соода өкүлү Син Юлун, Син Хуэ, Суньян Онжолу. Андан кийин ал кеткенден кийинки өкүлү Чан Су, Лин Цо 8 жолу кирген. Эмне үчүн алар Русул Ахметовго кирбейт? Эмне үчүн алар Темир Сариевге кирбейт? Себеби бүт маселе посол менен жолуксам рахмат айтат элем. А соода өкүлчүлүк бул коммерция, акча маселесин гана чечет. Текебаев февралдан сентябрга чейин 6 айлык сотто Маевский менен бир жолу кезиккенби деген маселени койду.
жарым жарты дал деген жок, ал акча маселеси чыккан жок. Урматтуу укук коргоочулар, эгерде Сапар Исаков соода өкүлчүлүк менен 15 жолу кездешип атса, ким ууру деп мен суроо берген акым барбы? Депутаттар 3 күнгө созулган талкуунун аягында комиссиянын корутундусун кабыл алып, башкы прокуратурага Бишкек жибин модернизациялоодогу коррупцияны иликтөө ишин тапшырды. Корутундуга Сапар Исаковдун кылмыш жоопкерчилигин кароо жана экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жоопкерчилигин кароо үчүн анын кол тийбестигин алуу боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизүүнүн жол жобосун иштеп чыгуу тапшырылды. Президент түзмө-түз премьер-министрдин башына аттап туруп, министрге буйрук берген бул эч качан туура келбейт мыйзамга. Бул конституция бузуу деген сөз. Мен сунуш бергенмин кол тийбестикти алуу боюнча мурунку президенттин. Сөзсүз эле Масалиев айтты эртеңки күнү кол тийбестикти алынат деген ой болбош керек да, ал мыйзам өзгөртүш керек да. Мен сунуш берип атам, мыйзамды өзгөртүшүбүз керек. Кумтөрдөн кийинки эле эң ири афёранын бири деп аталган Бишкек жебин модернизациялоодогу коррупциянын башында кимдер турганы белгилүү эле болуп калды. Эмки сөз укук коргоо органдарында. Эске салсак, Бишкек жебиндеги авария жана коррупция боюнча энергохолдингдин экс жетекчиси Айбек Калиев, электр станциялар ишканасынын жетекчилеринин бардыгы камак алынган. Сапар Исаков болсо 2 жолу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине сурак берип чыкты. Ошентип жылуулук борборундагы коррупция боюнча сурак алына элек бир гана адам калгандай. Бишкек ТЭЦ-и боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын корутундусуна экс-президенттердин кол тийбестиги боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизүү сунушу да кирди. Ачык айтсак, экс-президент Алмазбек Атамбаевдин ТЭЦ-ти жеп алганы далилденсе жоопко тартууга жол ачуу. Учурда өлкөдөгү менмен деген юристтер бул мыйзамга кантип өзгөртүү киргизип, пайгамбарга айланган экс-президентти мыйзамдын укуругу илингидей кылуу боюнча баш катырышууда. Парламенттин Бишкектин жылуулук электр борборун модернизациялоо маселесине байланыштуу токтомуна экс-президенттин кол тийбестигин алуу тууралуу да сунуш кирди. Натыйжада аталган сунуш 87 депутаттын колдоосуна ээ болду. Кийинки сунуш Масалиев Искак Апсаматовичтикин келип түштү. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 87, каршы 14, бары 101, катталы 102. Сунуш өттү. Жогорку кеңештин депутаты Искак Масалиев жепти модернизациялоодо Алмазбек Атамбаевдин түздөн-түз тиешеси бар экенин айтып, аны жоопкерчиликке тартуу үчүн алгач кол тийбестигин алуу керектигин айткан. Кыргызстанда жаш баладан улгайган карыяга чейин билишет. Ушунчалык көлөмдөгү кредитти президентсиз чечилбейт деп. Бирок президенттин конституцияга ылайык кандай укугу жок. Министрге буйрук бере турган эч кандай укугу болгон эмес. Мен ойлоп атам, бул жерде президентибиз өзүнүн укуктарынан ашып чыкты. Мен айтып атам, бул кадамда президент аралашканы, буйрук бергени бул бир кылмыштын белгиси көрүнүп турат. Узурпация деген сөз бар да. Корутундуда бир топ аттар жазылып турат. Мамлекеттик кызматкерлер, депутаттардын фамилиялары жүрөт. Мен сунуш берет элем, биз мурунку президентибиз, экс-президент Атамбаев Алмаз Шаршеништен кол тийбестик алышыбыз керек. Эл өкүлү Искак Масалиев президенттин өзүнө берилген укугунан ашыкча пайдаланып, өкмөттүн ишине түздөн-түз киришкендиктен кылмыштуу иш бар экенинен шектенип жатат. Дал ушул сөздөр Атамбаевка ишеним көрсөтпөө демилгеси экинчи жолу жогорку кеңештин трибунасынан көтөрүлүп жатат. Эске салсак, Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Атамбаев конституциялык укугунан аша чаап, бийликти узурпациялап алганын 2 жыл мурда эскерткен. Президент Баткенге Ошко барабы, жогорку кеңештин парламенттин үстүнөн оптом убада берип ушул жасалат дейт. Бюджетте кирбесе дагы ал айткан жол курулуп атат. Бюджетке кирилбесе дагы ал айткан мектеп курулуп атат. Биз задним числом бул жерден мыйзамдашты берип отурабыз. Президент өзүнө берилбеген укуктарды мурун жаап жашырса, азыр ачык пайдаланып, элдин алдында зордук зомбулук менен башкара баштады. Биз ошону токтотойлук деп атабыз. Эл өкүлдөрү экс-президенттер тууралуу конституциялык мыйзамды кайрадан иштеп чыгууга камынып жатат. Тиешелүү мыйзам долбоору иштелип чыкса, ал 80 депутаттын колдоосунан өтүшү керек. Депутаттар демилгеси менен мыйзам долбоору иштелип чыгат. Ал комитеттен каралат, 3 окуудан. Албетте, бул конституциялык мыйзам болгондон кийин 80 көп добуш менен өтүш керек. Андан кийин бул күчүнө кирет. Анан президент кол койгондон кийин мурунку ошол экс-президент деген статустарды
мындай кылмыш иши козголсо, ошол кылмыш иши менен ишке тартканга мүмкүнчүлүк түзүлөт, иммунитети жоголот. Менин оюмча, может, 1-2 айдын тегерегинде бул маселе каралып калышы мүмкүн. Бүгүнкү мыйзамдарда экс-президентти жоопко тартуу механизми каралбай калган. Ошондой мыйзамдар жазылып, ошентип кабыл алынып калган. Бирок конституция боюнча биз иштеп аткан президентке импичмент институту аркылуу импичмент жарыялап жоопко тартууга мүмкүнчүлүк бар иштеп аткан президентти. Ал эми экс болгон президентке дагы ошол нормалар жайылбай калганда биз азыр эгерде мыйзам мындай жазылса ушул өңүттө жазылыш керек. Экс президентти дагы жоопко тартыш үчүн ошол импичмент институтун киргиш керек. Импичмент процедурасы, импичмент маселеси экс-президентке дагы мындай таратылыш керек да. Адилет юридикалык компаниясынын төрайымы Чолпон Жакупова экс-президенттин кол тийбестигин алуу өтүнүчү менен Конституциялык палатага кайрылуу жолдогон. Анын айтымында экс-президенттин ишмердүүлүгү жөнүндө иштеп жаткан мыйзам экс-президентти пайгамбар кылып таштагандыктан ал канчалык кылмыш жасаса да жоопкерчиликке тартылбайт дейт ал. Он ни за что не несет ответственности. Он защищен законом до такой степени, до неприличия защищен. Он фактически мы уподобили его монарху, царю. Бирок мурдагы прокурор Азымбек Бекназаров азыркы мыйзамдар боюнча деле Атамбаевди жоопкерчиликке тартууга болот деген пикирде. Конституцияда мыйзам баарына бирдей деп жазылган. Дал ушул нормага таянып, башкы прокуратура кылмыш ишин козгосо болот дейт ал. Айрым депутаттар айтып атпайбы, биздин колубуз Атамбаев байлаган, анан биз кол койгонбуз, ошол жетишет. Ушул артыкпа жана башка депутаттар айтып атпайбы. Мына ошолорду генералдык прокуратурага тапшырыш керек. Сен президенттин аракетине да баа бер, үйрөдүк ал. Эгер кылмышы болсо, анда кол тийбестигин алуу маселесин бизге алып кел деп. Аны прокуратура алып келет, представление жазат, жогорку кеңештин депутаттары добуш берип эле чечет. Аны проблема кылып көтөрүштүн кажети жок. Андан көрө эртерээк генералдык прокуратурага тапшырыш керек. Экс-президент Атамбаевдин аракетине юридикалык баа берди. Көпчүлүк учурда ар бир кылмыш иштин мыйзамдуу жагы талкуу жаратканы менен Кыргызстанда анын саясий жагдайын эске албай коюу мүмкүн эмес. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестигин алуу жөнүндөгү маселе коомчулукта да бүйүр кызытып талкууларды жаратып жаткан чак. Атамбаев өз бийлигинин тушунда өкүм зордук менен бир канча мыйзам бузууларга барганын жөн адамдар эмес Атамбаев төрагалык кылган КСДП саясий партиясынын мүчөлөрү да айтып жүрүшөт. Баягы жиптин учугу кайерден табыларына уже карапайым элдин деле көзү жетип калды. Анан азыр кол тийбестикти албаса ал киши менде ушундай кол тийбестик бар, мени чакырышка акылары жок, башка деп калышы мүмкүн. Эми бул жерде азыр билемин, бирок ошол эле жерде кечээки 2 күндүк 3 күндүк парламенттеги териштирүүлөрдө эл абдан мурдагы бийликке нааразы болуп калышты. Бир бирине төңкөп ал билет, бул билет. Ал эми сумма ошончо крупный, Кыргызстан 10 жылдап 100 жылдап төлөй турган карыздын чоң сумманы ошондой мамлекет иштетерде бир аз ойлонуп анан тыкан контролду кылыш керек. Бир эле тест менен токтолуп калбастан альтернатива жолдон датка кеминден жыттанып атат. Ушундай өкмөткө азыркы иштеп аткандарга парламент ушундай көзөмөл алып барса Кыргызстанды өнүгүү болот. Бул азыркы кол тийбестикти алып атканына карапайым эл толук колдоп берет. Дүйнөлүк практикада президентке импичмент жарыялоо жана экс-президенттерди жоопкерчиликке тартуу фактылары көп эле кездешет. Түштүк Кореянын президенти Пак Кын Хэ коррупцияга айыпталып түрмөгө камалган. Власти Южной Кореи арестовали экс-президента страны Пак Кын Хэ. Ордер на арест был выдан судом Сеула по обвинению во взяточничестве, злоупотреблении властью, оказании незаконного давления и разглашении государственных секретов. Франциянын экс-президенти Николя Саркази президенттик шайлоо өнөктүгүндө Ливиянын каза болгон президенти Каддафиден 50 миллион доллар алган деп шектелип кармалды. Другие передают, его визит был запланирован. Именно тогда, в 2007-м, Саркози и Каддафи часто встречались. Ал эми Бразилияны 2003-2011 жылдары башкарган Лулу да Силвуну коррупция боюнча сот күнөөлүү деп таап, 9,5 жылга эркинен ажыраткан. Бывшему популярному лидеру Бразилии Луису Инасио Лули да Силве присудили 9,5 лет тюрьмы за коррупцию. Кыргызстан 2 өткөөл мезгилди башынан өткөрүп, элдин ырыс-кызын жеди деген президенттер чет өлкөдө качкын болуп жүрүшөт. Ал эми жакында экс-президент макамын алган Алмазбек Атамбаевдин дарегинада коррупциялык шектүү пикирлер кеңири айтылганы менен аны күнөөлүү же күнөөсүз экендигине сот чекит коет.
бирок ага чейин башкы прокуратуранын экс-президентке кылмыш ишин козгоого саясий эрки жетеби айтууга эрте. Депутаттык комиссиянын корутундусун 3 күн бою караган Жогорку Кеңештин жыйыны өтө кызыктуу өттү. Айтылбай турган сөздөр дагы айтылып кетип жатты. Алган эмес, Кыргызстандын эң коркунучтуу адамы ким экенин дагы бир депутат таап чыккан экен. Айрым депутаттар жамактата сүйлөп кирсе, айрымдары өзүн адвокаттын ролунда да байкап көрүштү. Кыскасы 3 күндүк парламенттин жыйынында баар болду. Тетсти модернизациялоого курулган 386 миллион доллардын изин иликтеген Жогорку Кеңеш жыйынында кайым айтыш, талаш тартыш көп болду. Айрым депутаттар жүйөлүү кеп айтса, айрымдары реп айтты. Алган эмес Кыргызстандын эң коркунучтуу адамынын ысымы да айтылды. Бирок баарынан эң кызыгы айтылуу аттиштер болду. Жанагы 600 долларга ачкычты көргөзүп койгулачы, мен көрүндүгүм берейин. Ап келдиңерби? Эмне болгон экен, неден жазылган экен? Ортого чыгыла көргөзүп койчу. Центр сюда выйдите, пожалуйста. Мындай кылып көргөзүп кой. Так. Ну вот это набор инструментов, как такого. Таких наборов два комплекта. Ну вот как есть. Вот это назвали китайцы плоскогубцами. Этот набор стоит 320 долларов. Вот. Новый набор до Мурдагуну тетстин мурунку жетекчиси азыркы жетекчиси Варапбаев мырза көрсөткөн да. Ушундайны один в один америкалык компания чыгарган нерсени биздин мына кызматкерлер мен өзүм да барып, помощниктер менен чогуу барып алып келдик. 2500 сомго туруп атат. Бишкек базары менен бардык налогтор кошулган. Один в один эч нерсеси өзгөрүлгөн жок. Эми бул уят нерсе да. Мамлекетке каршы келишим түздү делген экс-премьер Жантөрөс Сатыбалдиев депутаттардын ур тепкисинде калды. Усубалиев менен иштешкем деп тажрыйбасынын молдугун көп айткан карт саясатчы жаш саясатчылардан кагуу жеп бул жолу катуу сынды. Бөлүнгөн акча, ошол бүт каралган акча ошол жерге жетпесе, албетте анан кийин жолдо жарымы жок болуп кетип аткан ушундай болот да, Жантөрөс жолдошович. Сиз акылдуу боло бербесеңиз бизге көп эле дайым эле акылдуу үйрөтөсүз премьер болуп жүргөндө. Жерде коллегабыз айтып кетти, Алтынбек Түрдүбаевич геройлор депчи, супергерой турат моу жерде. Ошонун жоопкерчилигин карап чыгыңыз. Анан айткан сөзүн жебеген самсыга жооп берем деп айтып койсо ишенип отурбай, же болбосо мына кеч айтып атат, мен ашты демдеп койдук, ал өздөрү жеп алды деп. Ошол сөздөргө ишенбей толугу менен карап чыгыңызды сурайм. Бардык жерлерде сиз башкарган жерлерде ызычуу кылмыш иштери. Да. Андан кийин дагы көп кызматтарга келдиңиз, артыңыздан ызычуу түгөнбө койду. Эгер сиз закон биздин Кыргызстанда туруш десе, сиз рецидив болмоксуз. Рецидивист. Бирок сиз бүгүн бул жерде отурасыз. Акыл үйрөтүп атасыз. Керек болсо мурункуларда айтыш керек эле, мен 10%мин деген менчи эле жүрө бергенде иш оңунан кетмек да Жантөрө. Куюлуштура сүйлөп, жоргу сөзгө салуунун жолун тапкан депутат Рыскелди Момбеков бул жолу да таунда болду. Убагында Дастан Бекешевди дүжүр деп атаган Момбеков бул жолу тетти жеп кеткендерге адвокаттык кыла баштады эле төрага арам токтотту. Бул 100 күндүк жумуш эмес болчу. Элге азыр тест аварясын унутуп койгон, жутуп койгон. Азыр элдин эң эле кызык көйгөйүн актуалдуу маселе бул 600 сомдук кычкач кайдан чыккан, 1 миллион сомдук видео байкач каяктан чыккан, Макаого кимдер барып какао ичип келген, эмне кызыктар болгон, ошолор кызык болуп отур да. Айтканда тетти кыргызчага которсаң жеп болот. Жепке кеткен акча жеп коет экен. Жеп коюшту, бул болду. Авария болгон чындык болсо тесттеги, аферон болгондо чындык. Чындыктын ардет дешеси бар. Бирок биз сага ошондо түрмө сөз баратасыз. Буда айтат эртек, мына мен туура кылган экем, тышкы саясатты жетектеген Сапар Жумакадырович анан Эрлан Бекешев чөкөй мени ушул сөзүмө чи кызматтан ал деп. Бул чектөө эмес, бул кектөө болуп атпайбы? Неге сөз бересиз ушуларга? Булар эмне экспертпи? Булардын мнениясын укканбыз. Жазылган Эрлан Бекешевич айтты, расмий министр отурат. Мурунда кеткендер баарын ортого чыгарып сөз берген. Бул туура эмес болуп калат. Рыскелди Чыныбекович, сиз деле туурасын сүйлөңүз анда. Бул жерде комиссия иштеп чыкты, анан кийин бардык булар эмне чакырылды? Булар чакырылды. Бул жыйынга чакырылды, чакырылгандан кийин суроо туулгандан кийин жооп бериш керек.
Ал сиздин эмнеңиз кетип бул жерге кетип сүйлөгөн? Ыйык эмес, бул жерде Кыргызстандын тагдыры чечилип атат. Кыргызстандын 386 миллион кредити чечилип атат. Ошо боюнча суроо болуп атат бул жерде. Ырдагандан чыккан жок бул жерге. Жыргагандан чыккан жок. Суроо туулуп атат, ошо болуп атат. Сизде эмоция калдырбаңыз, Рыскелчин Өйүкч. Калдырбаңыз эмоцияга. Бул жерде акыйкат чечилет. Акыйкат чечилет. Сиз бурбаңыз антип. Бурбаңыз эч жака. Уялчак депутат атка конгон Камчыбек Жолдошбаевдин жылдызы өзгөчө жанды. Улам-улам сөз алып сүйлөгөн депутат Кытайга болгон карызды жалпылап төгүүгө чакырды. Урматтуу бүгүнкү келген, жыйынга келген коноктор, жегичтер, ичкичтер деп айтсам жаңылбайт болушум керек. Мына кошуна казактарга, өзбектерге, өзбектер айтып атат, а бу шермендер ушуну кылмак деп атат да. Казактар айтып атат, күзөбүрлөр ушуну жасамак деп атат. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, келген коноктор, сен баары сүйлөгөнүңдүн баары да туура. Бирок жана акчаны төлөш керек да. Каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы? Силер кыргыз элин, кыргыз журчулугун Манас өлгөндөй кылдыңар да, Манас. Манас өлгөндөй. Эми кыргыз эли азыр кайгырып турат. Ошол мезгилде азыр Манас өлүп калса, баары кошумчаны кошмоксуңар. Илгери Шабдан Баатыр Орозого барып эмек барам дептир да, ажыга баратканда. Айта турган арсым бар дейт, 60 теңге карсым бар. Айланайын кыргыз эли кечип көчүп парсыңар бар деп айткан экен да. Мен муну мурунда айттым эле. 60 теңге үчүн, 60 кой үчүн. А биз болсо бүгүн 50 миллиард сомду ассалому алейкум рахматулла кылып коюп, бетти табактай кылып бул тыйып отурабыз бул жердечи. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин тушунда тилин тишине каткан депутаттар буулугуп калганбы? Айтор жогорку кеңеш жыйыны бул жолу кызуу өттү. Эми мандаты күчүнө киргендей болгон депутаттар парламенттик көзөмөлдү күчөтүп, ушунусунан жазбай иштейби же орто жолдон ойуп берип капаска кайра киреби? Убакыт көрсөтөт. Сиздер апта берүүсүн көрдүңүздөр. Кийинки жумада саламдашканча саламатта туруңуздар.